Калдык анаң эдим, эй, угабы, айтпасам гана бугум чыгабы. Асыл жан десем аз болор, адамдын гана болчу, эй, кыраны. Аткан таң аппак дили бар койчуң, ак жолдун гана кетти чыганы. Кайгымды гана айтсам, эй, угабы, кардыкпаяң үнүм чыгабы. Кайрылбас жайга кеттиби калкымдын гана шумкар кыраны. Табылбай туң айтып ой какшасам, эми дамбагар элдин чыганың. Тирүүлүктөн адамдар бири бирибиздин билбейбиз. Аз күнчүлүк өмүрдөн айтышабыз, тилдейбиз. Текебер мүнөз кимде жок, теңсинбей жандың, ким дейбиз. Жаман менен жакшыны жашоодо да качан эң иргейбиз. Жарыкчылыктан көз өссө, жакшы адам эле деп коюп, чиркин кулакка да такыр илбейбиз. Ачылбай гана каткан, эй, сыр болду, айтарыма менин муң болду. Көдөндө каткан сыр болду, көңүлүм гана өспөй муң болду. Жакшы адам жердин астында жатканы да кара чын болду. Ойдо жок жерден алдырды го Кудай, кандай сыр болду. Көпчүлүк ой келип коштошуп, көдөнү да толгон ый болдуң. Сансызбай гана сакен, эй, атанын мыкты бир гана уулуң элеңиз. Санасын атаң эненин укчу бир гана уул элеңиз. Көңүлүңүзгө көп нерсе тутчу бир гана уул элеңиз. Бурулган асыл апаны баккан бир гана уул элеңиз. Бул дүйнөдөн көп элге жаккан бир гана уул элеңиз. Ак эмгек менен ырыскы тапкан бир гана уул элеңиз. Ачыгын ой айтсам, атадан койчуң ашкан бир уул элеңиз. Карыга гана карың, эй, жашка жаш, калтырбай гана көңүл буруч эдиң. Тааныган тааныбаганга таза сый гана урмат кылчу элдиң. Бейбечара карыпкан бел болуп гана дайым турчу элдиң. Айтканда сөздүн аныгын ак болоттой курчу элдиң. Ак пейил адам эл менен аралашкан курбу тең менен. Айтышы ой толгосун акындар гана жашайтыр менен. Ал ошондой жаралган адамдын гана көңүңө пул менен. Катчылык мезгилде калкыңды гана бактың ун менен. Жетимдин башын сыладың, жесирдин гана көңүнөй буладың. Көпчүлүккө бүгүн мен көргөнүм гана айтып ой турамын. Балаңды кан өткөндүн азапка да түшүп ой чыдадың. Эдүүдөн жаңың ашкандан эми сый жолду басканда, кулуңдун ой кетип артынан агаң ушундай беле кыларың. Жан дүйнөбүз гана келишип, өкүл атаң атка кондуңуз. Жакшылыгымда сүйүнүп, жамандык башка түшкөндө жанымда да бирге болдуңуз. Аскар тоо, кымбат асыл жан атамдай гана болчу ордуңуз. Жүгүрүп, эй, жүрүп тууган деп, акыры жүрөгүң сокпой солдуңуз. Апаңыз гана сыздап, зыркырап алганыңа ыйлап.